Бүгүн Шреянын туулган күнү. Досторум, туулган күнүмө качан келет? Азыр 10 мүнөттөн кийин келип калышат. Мынча узак. Ушунча узакпы? Ачықты карачы, айдан мен жаралдык, ай нуру төгүлгөн алтындай балалык. Ким куймак жегиси келет? Мен. Камыр да даяр болду. Эшикти карайынчы, ким келиптир. Күткүм келбейт. Бүгүн менин туулган күнүм. Курсагым ачты. Өзүм бышырамын. Адамдын териси ысыкка чыдай албайт. Анткени адамдын териси жумшак болот. Ата, колум күйүп калды. Сууга 10 мүнөттөй салышың керек. Сууга муздатышың керек. Бирок суу көпкө ошкоп кетет. Колуңду муздатышың керек. Чоң ата, эми досторума куймак бышырып бересизби? Ооба, бышырып берем азыр. Куймак да даяр болоюн деп калды эле. Орто мектебинин китепканасынан мен ушул китепти алдым. Ысыктан абайла. Бир күнү Шреянын туулган күнү болду. Чоң атасы айтты: "Күтө тур, 10 мүнөттөн кийин досторуң келип калат", – деди. Шрея "10 мүнөтпү?" деп үшкүрүндү. "Абдан алыс го", – деди. Анан эшиктин коңгуроосу шыңгырады. Чоң атасы эшикке барып карады. Караса, Шреянын достору келиптир. Амир, Лаура, Зибе, Мом, Айпан, Мамалак деген достору келишти. Анан Шрея абдан кубанды. Белектерин беришти, оюн ойношту, каткырышты, бийлешти, ырдашты. Анан курсактары ачты. "Ким куймак жегиси келет?" – деди Шреянын чоң атасы. Анан "Камыр даяр болсун", – деди чоң атасы. Эшиктин коңгуроосу дагы шыңгырады. Анан чоң атасы эшикке барып карады. Анан Шрея: "Мен күткүм келбейт, бүгүн менин туулган күнүм", – деп, "өзү бышырам", – деп аспоз баштады. Камырың даяр болгондо эшиктен дагы звонок угулду. Барып карап келейинчи деп атасы кетти. Шрея өзүм мукаттык кылайынчы деп отургучка отурду дагы камырды куйду. Андан кийин бышырып атып көмүп көрүш керек эле да. Андан кийин көмүп көргөндө колуна түшүп калды. Андан кийин Майпаң: "Ысык го", – дейт. Андан кийин Майпаң Мамалак жүгүрүп келип колун сууга тосту. Андан кийин 10 мүнөттөн кийин сакаят деди. Андан кийин атасы келди дагы, эмне болду деп шарт келип түшүндүрдү. Шреянын дагы колун сууга салды. Мен китептерди көп окуйм. Китептердин жомоктору мага жагат. Абайла деген жомоктун каармандары бул Шреянын чоң атасы, а бул болсо Шрея небереси. Мен Тагдырбекова Гүлнур, №25 Алмалык орто мектебинин экинчи А классында окуймун. Мен китебимин жомоктогу каармандардын Ширая менен чоң атасын жасадым. От улыбки в небе радуга проснется. Поделись улыбкою своей, и она к тебе не раз еще вернется. И тогда наверняка вдруг запляшут облака, и кузнечик запиликает на скрипке. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. От улыбки солнечной одной перестанет плакать самый грустный дождик. Добрый лес простится с тишиной и захлопает в зеленые ладоши. И тогда наверняка вдруг запляшут облака, и кузнечик запиликает на скрипке. Мен китептеги жыланды жасадым, кобра жылан. Начинается с улыбки. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. От улыбки станет всем теплей, и слону, и даже маленькой улитке. Так пускай повсюду на земле, будто лампочки, включаются улыбки. И тогда наверняка вдруг запляшут облака, и кузнечик запиликает на скрипке. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки.